Борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү эл аралык өнөктөштөр менен күздө боло турган президенттик шайлоону таза жана ачык айкын өткөрүү маселеси тууралуу пикир алышты. Анда эл аралык өнөктөш уюмдар адилеттүү шайлоону өткөрүү үчүн техникалык жана уюштуруу иштерине жардам берерин айтты. Ошондой эле алар биометрикалык маалыматтар аркылуу добуш берүү жакшы натыйжасын көрсөткөнүн жана бул тажрыйбаны башка өлкөлөргө дагы жеткирүү керектигин кошумчалашты. Алардын айтымында декабрда болгон жалпы элдик добуш берүү жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоо ачык өттү, кийинки президенттик шайлоо дагы адилеттүү өтөрүнө ишеним артаарын белгилешти. Конкреттүү пландарды бүгүн талкуулап атабыз. Ошондой эле маалыматтык компаниясынан дагы биздин жарандарыбыз үчүн шайлоо маданиятын, саясий маданиятын жогорулатуу боюнча дагы бир нече пландар каралып атат. Өлкөнүн аймактарын кантип өнүктүрсө болот? Бул маселени чечүү үчүн экономика министрлиги аймактарды өнүктүрүү саясатынын концепциясын иштеп чыгып, премьер-министр Сооронбай Жээнбековго сунуштады. Концепция аймактардын социалдык-экономикалык абалын жакшыртып, калктын жашоо шартын жогорулатууга багытталат. Долбоор өлкөнүн туруктуу өнүктүрүү улуттук стратегиясын ишке ашыруунун алкагында иштелип чыккан. Ал кантип иштейт? Кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев айтып берет. Эшикте 21-чи кылым экенине карабай, өлкөдөгү көпчүлүк шаар жери менен элет аймагы замандын талабына жараша бутуна тура албай келет. Аймактарды өнүктүрүү маселеси көп эле козголуп, бирок акыры сөз жүзүндө калган. Бул ирет концепция иштеп чыккан адистер баары иш жүзүнө ашат деген ишенимде. Аймактын жашоо шартын жогорулатууга басым өнүгүү борбору деп аталган борборлорго жасалат. Ал үчүн географиялык абалына жараша инфратүзүмдүн деңгээли эске алынып, республикадагы 20 шаар тандалып алынган. Мындай ыкма аркылуу топтолгон каражатты жайылтуу каралган. Шаарлардын өнүгүүсүнүн аркасында аймактарга дагы таасир этет. Ресурстардын баары ушул өкмөттүн көзөмөлүндө болуп, ошо ресурстарды ошо жака жумшайбыз да. Мурункудай болуп мындай башаламандыкка жол бербешибиз керек да. Каалаган ресурстарды алып, мисалы үчүн биз айыл чарбасына канча финансы каражатын бөлүп атабыз. Ошолорду мисалы үчүн бир багыт калсак, ал багыттан алып алып, мисалы үчүн жеңилирээк соода, майда соода жагын алып кетип атышат. Негизги багыт ар бир облустун таянычы боло ала турган өнүктүрүү борборлорун бир калыпка келтирүү. Атайын комиссия айыл чарба азыктары боюнча анализ жүргүзгөн. Жалпы 59 ишкананын ичинен бүгүнкү күндө толук кандуу иштебей калган же токтоп турган 43 ишкана тандалып алынган. Бир айыл чарба тармагын өнүктүрүү боюнча атайын сунуштарды карап чыктык. Бул сунуштарга ылайык бүгүнкү күндө биздин ошол ар бир областта элдин жайгашуу, элдин саныга жараша жана бизден ушул ар бир региондогу болгон сырьёлук ресурстарды эске алуу менен биз атайын ошол кайра иштетүү ишканаларды жайгаштыруу боюнча сунуштарды иштеп чыктык. Каржылык колдоону мамлекеттен тышкары орус кыргыз өнүктүрүү фонду дагы көргөзүүгө даяр. Практически возможность есть у мелких. Дээрлик мүмкүнчүлүктөр бар. Чакан ишкерлерде күрөөлүк база жок. Ошондуктан абдан кыйын болуп жатат. Биз бүгүнкү күндөн баштап микрокредиттик компаниялар менен иштөөгө даярбыз. Бул өнүгүүнүн жакшы жолдорунун бири. Өзгөчө лизинг боюнча биз келе турган жабдыктын өзүн күрөөгө алабыз. Микрокредиттик компаниялар биз менен кызматташууга даяр. Учурда бизге өнөктөш боло турган компаниялардын тизмесин түзүп жатабыз. Өкмөт башчы долбоорду жактырып, мындай кадам региондордун гана эмес, бизнестин өнүгүшүнө түрткү бере турганын белгиледи. Бизнеске эмне жетпейт, эмне кылыш керек экенин мына даана жакшы айтып бердиң эле. Булар иштеп атат, бирок кантип өнүгүшүн билбейт. Алар билет, бирок кагазга түшүрө албайт да, кагазга түшүрө албайт, эсеп кыла албайт. Биз жардам берип түзүп бериш керек. Анан кийин фондко барыш керек. Анан бизнес планы жок. Булар кантип өнүгөт? Өнүгө албайт да бунун баары тең. Өнүгө албайт. Мамлекеттин биринчи жардамы ошо болуш керек, бизнес план. Премьер-министр долбоорду бекитип, март айынын башына чейин алымча кошумчаларды киргизүүнү жана жергиликтүү бийлик органдарына аймактарды өнүктүрүү программасына жоопкерчилик алууну тапшырды. Уланбек Тиканбаев, Элдер Асанбаев, Коомдук 1-канал.